Ассалому алейкум, урматтуу биздин KG Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? 21-март, Нооруз майрамыңыздар менен, туугандар. Биз бүгүн апта күнгө жекшемби, туугандар, биз Ош Чапалак унаа базарында кезек тракторлорго келдик, туугандар. Ушул кызыл трактордон баштай берейин. Жакшы кызыл трактор экен. Бир көрсөтүп чыксак, туугандар, арт жактарыны гидравлика экен. Так, туугандар. Жакшы. Бунун ээси жок да, ошого. Дагы бир кабинасы бар кызыл трактор. Кагаз маалыматында 2012 73 менен 23 89 84 номерине чалсаңыздар болот. Кошумчасы бар экен, туугандар. Аркасына салынганда кошумчасы бар экен. Так, туугандар, кошумчасы бар экен бул трактордун. Жакшы. Так, туугандар, гидравлика экен, гидравлика менен иштейт. Руль гидравлика, жакшы. Баары көрдүңүздөр, мотор сүртөө жактарында. Ушул эле жанында дагы бир көк түстөгү Исеки деген трактор турат, туугандар, 21 аттын күчүнө барабар экен. 4 ВД гидравлика экен, туугандар. Полный системалары турат, туугандар, бул жерде. Көрдүңүздөр да, туугандар. Полный системалар жайгашкан, туугандар. Атайын бутка защита коюлган, жакшы. Бул дөңгөлөктөрү качан түгөйт билбейбиз, туугандар. Жакшы, өтө жакшы экен. Аркасында ушунусу менен кошо берилет экен, туугандар. Баасыны 410 миң сом экен. Көрдүңүздөр да, ушунусу менен кошо берилет экен. Жакшы. Көрдүңүздөр да. Сиздерге номерин алып берейин. Бул жакта газ, педал, алдыга, аркага автоматтар бар экен, жакшы. Могул жерде ташбака менен коёнду сүрөт турат. Шуну жакшы түшүнбөдүм, туугандар. Исеки Япония, свежий перегон, 3 цилиндр экен. 4 ВД, 410 миң сом экен, туугандар. Так, туугандар. Дагы бир кызыл трактор турат, японский экен. Гидравлика, 4 ВД. Эке, туугандар. Кичинерээк экен. Жанагы алдыңкы көк трактордон караганда кичинерээк экен. Бул жерде биз кечээ иштеткенбиз. Өтө жакшы иштеген. Көрдүңүздөр да. Жерде азыр ушул эле айдасаңыздар болот. Өтө жакшы, туугандар. Бунун деле баасы 410 миң сом дейт. Бунун номер кагазын жыртып кетишиптир. Мынакей, номер кагазын жыртышып кетиптир. Дагы бир Исеки 21 аттын күчүнө барабар трактор көрсөтөйүк. Так, туугандар, биздин каналдан алсабай туруңуздар, биз менен бирге болуп туруңуздар. Бул деле 21 аттын күчүнө барабар экен. Жакшы. Кандай десек? Биринчи скорость, экинчи скорость, үчүнчү скорость, заднийга иштейт экен. Бул деле гидравлика, Исеки Япония, 21 аттын күчүнө барар. Жылы 2006 экен. 370 миң сурап атыптыр. Өтө жакшы. Японский анча мынчага бузула бербейт, туугандар. Биздин акыркы тракторубуз калды, туугандар. Бул жанагы көрүп келе жаткан трактордун эң чоңу экен. Көрдүңүздөр да. Ош номерине каттап койгон. Кабинасын өзү жасап койгон, туугандар, көрдүңүздөр да. Бул деле өтө зор китайский трактор жасалган экен. Жакшы, туугандар. Алдынан мынандайды катырып ондоп койгон чак экен, туугандар, көрдүңүздөр да. Жакшы. Бунун баасыны азыр ээсинен сурайсыз, туугандар. Ушунусу жогу да алдын 500 миң сом деген. Азыр прайс 600 000 сом деп турат. 0552 51 36 88 номерине байланышсаңыздар болот. Жылы 2010, жылы, объем 1.9 экен, механика дейт. Өтө жакшы, цилиндрлерди коюп жасап коюптур, туугандар. Стойке. Так. Өтө жакшы.